10 жылдан бери курулуш тармагында иштеп келген Каныбек Болотбеков Ысык Көл облусунан чакырылган. Ал буга чейин балыкчы корумтуу жолунда иштеп келген. Өз мекенинде эл аралык талапка жооп берген жол курулушунда иштеп жатканына кубанган. Асфальт төшөөчү учурда жумуш туруктуу жүрүп жатканын айтат. Бейс деп коебуз, ошо бейсти азыр 2 слой бейс салынды. Үстүнөн 1 слой асфальт, нижний слой. Анан дагы үстүнө верхний слой асфальт болот. Жашоо шарт жакшы десек болот. Условия бар. Зарплата эми азырынча зарплатага илине элекпиз, бирок айлыкты убагында төлөп беребиз дегенге айтып атышат. Асфальт төшөө жумуштары Базар Коргон району менен Сузак району чектешкен бөлүгүндө жүрүүдө. Жалпы 67 чакырым жолдун быйыл 20 чакырымдан ашык бөлүгү бүткөрүлөт. Ал үчүн 120 жумушчу, 50дөн ашуун техника тартылган. Жол Евразия стандартына жооп берет жана экинчи категорияга кирет. Аны курууга тартылган жумушчулардын 80% жергиликтүү тургундар. Бир топ слойлордон турат. Под основание дейбиз, азыркы салып аткандын түйүндөгүсү 22 сантиметр, анан кийин бул өзү дагы 22 сантиметр, анан кийин 2 слой асфальт кетет бизде. Биринчи 9 сантиметр асфальт, анан кийин 6 сантиметр асфальт кетет. Ошонун бардыгын келип кошкондо расчет менен нагрузка 11,5 тоннаны берет да. Бул евро стандартка, евразиялык стандартка турулган жол, экинчи категорияда жолдун расчетусунда болуп келет. Учурда жумуш ыраатуу жүрүп жатат. Деген менен буга чейин бир канча жолу жолдун курулушу токтоп калган. Мындан улам калк арасында жол белгиленген мөөнөтүнө бүтпөй калат деген кооптонуу бар. Ал эми курулушту ишке ашырып жаткан Азверт компаниясынын өкүлү тоскоолдуктарга карабай өз мөөнөтүнө бүткөрөбүз деген пикирин айтууда. Завершение работы 22 году июнь. Курулушубуз бир канча убакыт токтоп турду. Анткени бизге каражат бөлүнбөй калды. Ошондой эле COVID-19 илдети да себеп болду. Бирок биз ага карабай ишти 2022 жылдын июнь айына чейин бүтүрүп беребиз. Оплату и проблема с коронавирусом. Компаниянын автобазасы жана лабораториясы Нокен районунда жайгашкан. Бул эл аралык талапка жооп берген лабораторияда жолдун сапаттуулугун текшерүүгө алышат. Мында да басымдуусу жергиликтүү тургундар иштешет. Канча битум кошулуп атат, кандай агрегаттар кандай кошулуп атат, ошону текшеребиз. Андан кийин ушундай аппараттар менен иштейбиз. Европейский анан американский стандартка дал келген аппараттар. Ошолор менен текшерип, бүт стандарт боюнча жазылат да. Мисалы үчүн бир күндө 500 метр асфальт базылса дагы 2 проба алынат эртең менен түштөн кийин. 300 метр салынса да 2 проба алынат, 100 метр салынса да 2 проба алынат. Белгилей кетсек, аталган унаа жолунда бир суткада болжолдуу 14 миң унаа өтөт. Курулушка Евразия өнүктүрүү банкынан 60 миллион доллар бөлүнүп, тендердик наркы 51 миллион долларга бааланган. Келишим боюнча жол куруу иши 2022 жылы аякташы керек. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Базар Коргон району.